Кургактык. Кургактык бул аялга да ыңгайсыз, эркекке да ыңгайсыз. Көп аялдар вазелин, крем, дагы бир смазкаларды колдонушат. Ал сизди бир оргазмга жеткизбейт. Кургактык эмнеден пайда болот? Эң биринчи алдыңкы булчуңдардын боштугу, анан аял өзүнүн мээсинде өзү болбогондугу. Көбүнчө аял жумушка берилип кетет же болбосо күйөөсүнө охотник болуп алган, балдарына берилип кетет, өмүрүн башкаларга арнап койгон. Мындай аялда эстрогендин бөлүнүп чыгуусу азаят. Аял дайыма чарчаңкы жүрөт дагы, алдыңкы булчуңга эстроген жетпей, кургак болуп калат. А эстроген жакшырганда, кындан табигый бир нымдаштыруучу зат бөлүнүп чыгат. Зат эмес да, кындан табигый түрдө нымдуулук бөлүнүп чыгат, кын нымдашат. Анан жыныстык катнашта сизге да жакшы, эркекке да жакшы. 50гө, 60ка чыксаңыз дагы, бул проблемадан арыласыз.